Анан сиз өзүңүз 24 май 2015 жылы офис семейный банкага кат жазып атасыңыз. Ошол катта уже жип болуп кетти да. Ким күнөөлүү буга? Эмне үчүн башында 6-7 орундуу машина деп жазылган, бирок сиздин катыңызда 2 жип болуп кетип атат? Бул жерде мен спецификадан биздин эмелер түшкөн. Ошол сиздин түшкөн спецификаңызда атай жипке карап түшүптүр. Изилдеп чыктык да биз. Жок, жип деген андай эме болгон эмес. Жок, ал специфика ошол жипке туура келип атпайбы? Сизден жазган спецификаңар. Бул жерде жанакы 6-7 орун болгондо бул жакта айтканда айтышкан эме деп биздин жана гараздын специалисттерин бергенде ошол түзгөндө. Мен силерге айтып атпайм, мен өзүм үчүн машина алган. Ким кат жазганда түзгөндө да катты сиз жазып атасыз да, мына катыңыздын копиясы турат бул жерде сиздин колуңуз менен. Бирок сиз азаттыкка интервью бергенде айттыңыз эле, бул мен кат жөнөткөн эмесмин, бул мурунку министр чечкен, менин тиешем жок деп. Ошондо жалган айттыңызбы, кандай болду? Жалган эмес, мен айткам. Мага чейин бул планга кирген, калган иштерди мен уланттым. Бирок планга кирген эмес да, планда жок болчу да. Планга кийин киргизип, планда 64 аймактык ооруканаларга жардам иретиндей деп акча келген. Бирок силер келип, 2 жип машина өтүп кетип атат. Өзүңүз моралдык күнөөңүздү сезесизби, сезбейсизби? Эми бул жерде мен билем, мыйзам чегинде бүт кылган иштерди ушу дүйнөлүк банк менен макулдашылды. Мен силерге дагы айтып берейин. Жок, мен сизди моралдык деп сурап атам. Адам катар, министр катар ойлоп көрсөңүз, мына мен сизге токтоп туруп мен айтып алам. Мына медицина тармагында диагноз ката болуп, аппараттар жок, толтур адамдар башка дары менен ден соолугуна зыян келип, башка диагноз коюлуп, канча адамдар өлүп кетип атат, канча адамдар кыйналып атат, канча жерде скорый, тез жардам машинасы жок, жете албай калып атат. Ушул тармакта, ушул деңгээлди карап туруп, анан кантип уялбай кат жаздыңыз дүйнөлүк банкка, мага жип машина алып бергиле деп? Бул уят да мындай караганда. Кантип ушунча тармакта ушундай кемчиликтерди, ушундай жетишпектерди көрүп, сиз ушу жипте жүрө алдыңыз. Анан өкмөткө өткөрүп бердиңиз, алар албай койду эле, кайра анан территорияга жөнөттүңүз. Ар кандай кадамдарды кылып атасыз да, бул кандай уят да, бул уят деген нерсе да. Урматтуу депутат, мен сизге айтып коеюн, мен машине менен деп эч кандай оюмда жок болчу. Мыйзам чегинде баарын жасап бердик, ар бир кадам дүйнөлүк банк менен кылды. Эгер мен азыр ушу машинени минип жүрсөм, мен моралдык жоопкерчилигим бар деп. Бүгүн ошол коюлган максат боюнча иштеп жатышат. Бул деген 5 жыл 10 жыл иштеп берсе жаман эмес да. Мына экономик жактан да мен ушул максат, демек ошол бир чиновник жипте жүргөн максаттуу, бир элдерди скорый помощташканга караганда. Мен сизге айтпадымбы, дүйнөлүк бул банк боюнча, бул дүйнөлүк банк боюнча жок болчу. Бул сиз кат жазып алдырып атасыңыз бунучу. Жок, мен сизге тастык баарын берели. А мен мына документтерди көрүп ошонун негизинде айтып атам. Сиз өзүңүз 24 майда кат жазып атасыз, мага жип алып бергиле депчи. Булар технический спецификация алып келген боюнча эле катты жазышты. А ошону силер жазып атпайбы? Сиздин гаражыңыз, сизге баш ийген адам жазып атпайбы технический спецификацияны? Мойнуңузга алыңыздар кылган нерсени. Анар Атыкович, мына айтып атасыңыз сатпай эле деп. Сатпаса ошо жип, бир чиновник жипте жүргөндөн көрө өкмөт көргөн, миң адам жашаган калкта скорый помощь иштеген пайда да. Мен сатпай эле деген жокмун. Мен сатпай деген жокмун. Биз ошол сатпа деген чечимди албашыбыз керек. Жок, эми биз пайда жагын караш керек да. Биз эл өкүлү болгондон кийин ошол элге көбүрөөк пайдасы тийсин. Эми Кыргызстан атына дүйнөлүк банктан грант акча келип атат. Анан эми биз алсак, биз ошол жип алып алса уят да эми. Ошондо мына биз жазып атабыз го, бул туура эмес, нерациональный деп атабыз, биз баа берип атабыз. Бирок аткарылышы ушуну оңдошту, өкмөткө берели. Биз прямой эле сен сатпа дегенибиз туура эмес. Баягы проект бүткөндөн кийин оперативный управленияга берилсин депчи аппарат. Азыр биздин бул проект 31 майда бүтөт. Ошондо биз каалайбыз, каалабайбыз ошол эме өкмөттүн токтом мүнөзүнө беребиз, анан ошолор уже чечишет да. Түшүнүктүү, рахмат.